Ассалам алейкум. Уалейкум ассалам. Эй, Нурзаман баатыр, келип калдыңбы? Жакшы келдиңби? Ооба. Ай, молодец. Канчанчы? Төртүнчү класс окуйт элең, а? Жакшы окуп атасыңбы? Ооба. Мен сени көрүп туруп, «Эмнени эстедиңиз?» дебейсиңби? Сурайсыңбы ошентип? Ооба. Мен дагы сендей кичинекей кезимде ошентип кар жиреп мектепке барчу элем. Кең Суу деген айылыбыз, менин азыркы кичи мекеним айыл. 0,5 метр, кээде 1 метр кар түшөт эле ушу бала кезибизде. Могул сага менин атыман ноутбук белек. Компьютер да. Түшүндүңбү? Телефон колдонгонду билесиңби? Ооба. Эмне телефонуң бар? Телефон жок. Телефонуң жокпу? Атаңдын телефону барбы? Мамаңыкычы? Бар. Анда могуну үйрөнөсүң, компьютерди, макулбу? Футболду жакшы ойнойсуңбу? Нападающийсиңби же защитниксиңби? Нападающий. Нападающий? Ой, молодец. Анда сенден бирдеме чыгат экен анда. Мына, могу топ сага. Бул болсо китеп, «Уңгу жол». Улут эми «Уңгу жол» деген китеп мына. Биздин берген, элге берген багытыбыз. Муну дагы окусаң болот. Өзүң окуй албасаң, эжейлериңе берип кой, эжекелериң окусун, э, макулбу? А бул ноутбук жеке өзүңө. Тиги колдоно аласың десем, ооба дедиң, бирок телефонуң жок экен, э? Мен анда сага өзүмдүн эски телефонумду берейин, колдонуп жүргөн. Эски телефон деле бир эме марка, азыр 17 чыкты беле? 17 чыкты. 17, 16 айфон, э, макулбу? Колдогонду үйрөнүп аласың. Ооба. Апаң менен атаң үйрөтүп коет, э? Жалаң бешке окуйсуң, э? Ооба. Азаматсың. Ар тараптан уже таланттуу болуп чоңойсоң, жакшы, Кыргызстанга пайдаң тийген инсан болосуң. Бизде Акылман мектептерин ачканбыз, билесиңби? Ооба. Кабарың барбы? Ошто да, Кудай буюрса, ачылат, бир 2-3 жылда ачып калабыз. Ошол жерге анан кийин жетинчи класстан баштап алынып атат. Жетинчи класстан баштап ошол жакта окусаң, анан кийин жакшы адам болуп чыгасың. Барбы ошондой үмүтүң? Ооба.